фейсбуктагы жазгандар жана башкалар айтып атат, жакында кус турабыз, жакында биз көрсөтөбүз, жакында силерге да жетебиз деген сыяктуу коркутуу үркүтүүлөр болуп атат да. Ушул бул кус турабыз деген метод, бул аягы барып орустар айтканда нулевой эффект болот. Шени койгула мага, азыр кус турабыз деген тема байкасаңар өзүнөн өзү өчүп бара жатат. Биз кыйратабыз, кустурабыз деп келгендер жакшы эле орунга отурушту, бирөө финпол болду, бирөө дагы башка жерде отуруп, кана эми ошол акчалар, кана анда миллиарддаган долларлар. Көрсөтпөйбү дагы Кытайдын карызын жаап кутулбайлыбы? Анткени бул механизм башынан баштап жөн эле шоуга таянган механизм. Болбойт туугандар. Экономикалык амнистия деп мыйзамда чыгарып атабыз. Кээ бирлер келип берип атат дейт, ал болбогон тыйын болот. Көрөсүңөр, менин сөзүмдү эстеп алгыла. 200 миллион долларга жетпеген акча чогулат. 200 миллион долларга жетпеген. А мен айтып коеюн, мына таможня бизге 35 миллиард берет жылына, төгөт. Бирок сиз да билесиз, мен да билем, элдин баары билет. Таможняда жарымысы уурдалып жатат. Биз 2 миллионду кустурабыз деп элге шоу кылбай, ошол 35 миллиардды 75-70 миллиардка көтөрсөк, таможнядан түшкөн коррупцияны жоюп турган болсок, анда биз эч кимди кустурбай эле кыргыз кусумдуга муктаж эмес. Таможнядагы коррупцияны жойсок эле жанагы тыйындар эмес. Чыныгы чоң акча менен. Мына мисалы биз жылына 35 миллиард сомдой төлөйбүз тышкы карызыбызга. Мына ошо менен эле чыгып коймокпуз да. А бул жөн эле шоу, көз боемо. Көз боемочулук бул. Биз кустурабыз, анан ошол акчаны кайтарабыз деген жөн эле көз боемочулук. Жана ошонун арты менен биз кустурабыз деген кээ бир органдардын туура эмес иштеген кызматкерлери ал жерден да жеп атышат барып. Коркутуп, сени камайбыз. Сени минтебиз деп бул башыбыздан өткөн. Ошондой болуп бүтөт бул. Бунун аягы дагы кайталап коеюн. Нулевой эффект болот.